Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандез, балбандар! Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында турабыз. Маданияттан, Максымдан ушул бурул ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Мына атты өзүңүздөр көрүп тургандай, аябай чоң, тез ат сатууга чыгыптыр. Эми кандай ат болду, Максымдан маалыматты алып, сиздерге жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Максым, ассалому алейкум! Келдик. Ден соолуктар жакшы, жакшыбы? Рахмат, кудайга шүгүр, өзүңүз кандайсыз? Аттын өтө сүрдүүсү, күчтүүсү келген окшойт да, Максым? Жакшысызбы? Саламат. Саламат, жакшы. Иштер жакшыбы, Максым? Жакшы. Бурул кашка, беш кашка экен жаныбар, а? Башка. Ташкент деп койдук. Кличка Ташкент. Ташкент деген ат чыгат экен да бүгүн, а? Бул ордунда турбайт го жаныбар. Көкүрөктөрү дагы эме кең экен. Эми бул аттын жашы канчада, Максым? Жаңасы. 4 жаш, жаңасы. Азыр сай элекпи? Элек. 4 жаш. Бою 1.75. Уровень. 75 чыгат. Ооба. Өлчөп ала берет. 75ке өлчөп алабы? Казыктары, туяктары таза. Полный гарантия, ден соолук, бут колуна бар жок. Буту колуна жооп. 915 дейби? Кайсы 915. кайсы жердики экен ошондо? 915. Ошол жерде басылып келиптир ушундай. Ушундай алдым. Кайсы жерден? Ушу Оштон алдым. Ошто басып 915. Билбейм каерде басканды. Алганда басылып экен. Мына баш кабагы жайында экен. 75ке өлчөп алат алган адам дедиң. Өлчөп ала берет. Казыктары, туяктары таза. Таптаза, гарантия. Булакка салынып чабылыппы же чабылбаппы? Буга бир эки, былтыр бир үч төрт жолу салынган. Үч төрт жолу салынган. Үстүн караң, үстүлөрү хам кеңир. Бастырчы, мындай чатка аяктарын тартайлы. Мына көрүп турасыздар, аттын күчтүүсүнү, чоңуну издегендерге Ташкент деп Максымдан чыгып атат. Өзү дагы мындай чоң болгону менен аябай жеңил ат көрүнөт. Чогуу сиздер менен маалыматына чогуу күбө болобуз. Максым, эми мунун жебичи кандай болду? Жебичи иншалла мына териде көрүнөт. Териде турат. Ооба. Тээп тиштебей, жаман өнөрү жок, а? Оңой жок. Ата только миниш керек, тарбиялаш Ат керек. кичине туруп калган окшойт, а, мындай? 4 ай, 5 айдан бери турат. 4-5 айдан бери турат. Ооба. 75ке өлчөп алат дедиң. Такага, колго жоош элеби? Жок, жаш балдар хам кара берет. Бирок өтө гүл. Ата былтыр ошо бир эки жолу чабып, ошо бир эки жолу салынгандан кийин турат ошодон бери. Суутуп үйрөтүш керек. Суутуну келтирип алыш керек. Тарбиясы келгенби аттын? Келген, эми дагы бар. Кичине бар. Дагы салып, катуураак салып, мындай балбон. Бирок барыш. Ташкентте өзүң коюп койдуңбу? Ташкент деп өзүм койдум. Ташкент деп койдуң. Токточу, мындай баш кабагында тартайлы, көкүрөктөрүнү турушу сүрөт экен. Сынды берип турат го, а? Кудай кааласа, ака, бул аттан иншалла күйбөйт. Акчасы чөнтөгүндө болот. Эми Ташкенттин сен баасын айтпай койчу элең. Баасын канча коесуң мунун? Баасын 8,5 миң доллар. 8,5 миң доллар. Кудай кааласа, кеми болот, а? Буну менен эмне чыгат дедиң, Максым? Бул кичине тай бар бунун. Кичине тай чыгат. Бул биринчи номердеги ушул Ташкент болду, а? Мынакей, туугандар, Ташкентти көрдүңүздөр. 8,5 миң деп баасы айтылды. Көңүлүңүздөргө туура келсе, экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. 915 тавросундагы Ташкент кайманатындагы бурул туугандар. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Бизден алыстабаңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын, туугандар. Биринчи номердеги ат болду. Экинчи номерде бир жакшы өспүрүм чыгат деди. Аны дагы маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Алыстабаңыздар, мына экинчи номерде өспүрүм деп айтылды. Жакшы чекчейген тай чыгат экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына баш кабагын байкаңыздар. Максым, мунун жашы кандай болду эми? Сентябрда 1 жашар болот. Бул энеси менен келген. Энеси хам бар, яман. Энеси дагы бар. Ооба. Энеси калат. Баласын сатасың. Ооба. Энеси эгасында калды. Бул баласында. Жаныбар беш кашка экен, а, сындыңар тайга. Дончак менен будем мына тишин ачып көрсөтсүн. Кудай кааласа, сентябрда 1 жаш болот, гарантия. Качество. Сентябрга 1 жаш. 1 жаш болот. Мына туулган күндөрү мына. Мына тиштерин караңыз. Любой менен, кудай кааласа. 1 жаштан чоң болсо бекер. Кашкасы бар экен. 1 жаштан чоң болсо бекер бересиң. Мынакей, көрүп турасыздар, башка кулак кашкаларыны ден соолугуна жооп бересиң, а, мунун? Ичип жейишине. Чек чейген тай экен, Аюу кудай кичине кааласа. Арык. Айып эле арык. Арык. Кудай кааласа, бар жогу келишкен. Моюн, калла. Көкүрөктөрүн караңыз, аттын көкүрөгүндө жана. Мында энеси сенде болсо, породасы кандай болот? Эгасында. А, башка эмесиндеби? Башка бирөөдө? Сүрөттөрү бар, видеолору бар энеси менен. Породасыны ошондо будем. Дончак менен будем. Будем менен дончак дедиң, э? Бастырчы, жебичине жооп бересиң муну. Мынакей, көрүп турасыздар, экинчи номерде өспүрүм тай. Мындай жакшы тай издегендерге. Бою канча чыгат мунун? Бою 1.45тен жогору. 1.45. 1.45. Өлчөп ала бер 45ке. 45 өлчөө болот. Чек чее деген жаныбар. Башты жаман бийик кармайбы экен бул Максым. Ошо тикелеп ака, копту узун. Арка алдында көрүп турасыздар. Ат кылам дегендерге. Эми бул тайдын баасы канча, Максум? Бунун баасы 1600 доллар. Жакын эле кой. 1600 доллар. Кеми бар. Кеми сүйлөшүүлөр бар, а? Ооба. Эми номерлериңди айтып өтсөң. 555 менен. А, +996 555 менен 09 29 11. 09 29 11 номерине байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.